Selamun aleyküm. Allah Teala'ga çeksiz maktuğulur olsun. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ga Allah Teala'nın merimi, tınıştığı maktuğu duaları olsun. Peygamberimizdi Allah Teala özünün ıyık kitabında sizleri de peygamberi de en bir koğuz, ülgü, örnekler var deyip ispatlagan. Peygamberimizdi muna uşul bizdin jaşoobuzga özünün ötü çoğun bir tasirin tigize turgan özüne tiyeşelü, kulpun özüne tiyeşelü olgan ispatlarından sizlerge aytıp berüünü hep gördük. Bugünkü birinci çıkarlışımızda Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dın açuusu jönündü bir eki oğuz söz aytmakçımın. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam özü üçün mına uşul 63 yıllık jaşoosunda je bolbosa Peygamber bolgondon kiyinki 23 yıllık jaşoosunda özü üçün bir da jolu açuulanган эмес экен. Özü üçün degenim, misalı turmuş tirikçilikte bizde tamaktan daamı çıkpay kalsa açuulanган учур болот. Çay dayar bolboy kalsa açuulanган учур болот. Жолдо баратканда алдындагы машина жол бербей койсо açuulanган учур болот. Кыскасы, ата баласыга açuulanат. Kız enesi açuulanat. Erteden keçke çeyin bizdin jaşoobuzdun azır teng jarımı ушул açuulanuu менен өтүп жатат. Эртең менен туруп эшке чыккандан кечке келип айра төшөккө жатканга чейин бир канча жолу açuulanып жатабыз. Пайгамбарыбызда мына ушундай өзү үчүн açuulanuu сыпаты такыр болгон эмес. Пайгамбарыбыздын өмүр баянын жазган, пайгамбарыбыздын хадистерин жазган, кулк мүнөзүн жазган 100 миң деген китептер бар. Ошол китептин баарын ушундай баракта изилдесең дагы пайгамбарыбыздын өзү үчүн бир да жолу ачууланганын таба албайсың. Ал эмес дин душмандары пайгамбарыбыздын өзүнүн душмандары дагы жазган китептерден пайгамбардын ушул өзү үчүн бир ачууланган учуру кездешпейт. Бирок пайгамбарыбыз дин үчүн Allah Ta'ala tıyu salgan işte buzgandar üçün, Allah'ın şariatını buzgandar üçün açuulanган uçurları ayabay köp bolgon. Şöyle özünün süyüktüü jayı, jarı, Ayşe Nevzige açuulanган uçur bolgon, en bir süyüktüü sahabası Umar radıyallahu anhuga, en jakşı köygön enisi, küyö balası Ali radıyallahu anhuga uçurları bolgon. Munun baarı ушул диндеги кемчилик же Аллахтын шариаты үчүн болгон ачуулануу. Бир жолу арабтардын арасында кадыр баркы аябай жогору болгон махзум уруусунан бир аял оорулук кылып, анын оорулугу ачык ачылып калат. Махзум уруусу бул эл арасындагы аябай кадыр барктуу уруу болгон. Эми ошол уруудагы аялдын оорулук кылып, андан кийин анын шарият жолунда жазалануусу мына ушул башка уруулардын арасында махзум уруусунун кадырын түшүрө турган, анын беделин кешек келтире турган иш болгон. Анан уруунун башчылары чогулуп, эми мына ушул уурдагы ачыкка чыгып калды. Муну эми пайгамбарга бир аракчы түшүп, шарият жолунда жазаланбай, ушуну сактап калалы деп өз ара кеңешип, андан кийин ким ушул пайгамбарга барып, ушул нерсени аракчы түшүп, пайгамбарды көндүрө алат. Деп өз ара тааныш издей баштайт. Тааныш издөө кесели бул ошол заманда да болгон экен. Мына бүгүнкү биздин күнүбүздө жашообуздун ушул төрөлгөндөн өлгөнгө чейин биздин жашообуз тааныш издөө менен өтүп жатканы бул айтпаса да белгилүү. Ушул аялым төрөйт эле төрөт үйүндө иштеген таанышың барбы дегенден башталып, мына ушул өттү, эми ушуну кабырга койгонго бир тааныш керек эле жакшыраак жерден кабыр алганга деп биздин жашообуз ушул төрөлгөндөн өлгөнгө чейин тааныш издөө менен өтүп атат. Ушул сыяктуу эле арабтар дагы баягы аялды арачылап, негиз шарият боюнча анын колу кесилиш керек, ошонун колун кестирбей сактап калуунун айласын кылып бир тааныш издей баштайт. Андан кийин алар келишип отуруп пайгамбарыбыздын эң жакшы көргөн сахабасы Усама ибн Зайдды чакырып, муну бир айта турган болсоң пайгамбарга сен айта аласың, кирип ушуну сүйлөшүп чыккан дейт. Усама пайгамбарыбызга келип болгон окуяны айтат. Ушундай аял оорулук кылды, мунуку ачка чыгып калды, эми ушуну бир нерсе кылып жазадан алыстаталы деп. Ошондо пайгамбарыбыздын ачуусу келип хадисте айтылат. Ушул аябай ачуусу келгенде пайгамбарыбыз жүзүнөн билинип калат эле, жүзү кып-кызыл болуп, күрөө тамырлары ушундай көбүп чыгып, эй Усама, сен Алла Тааланын мага түшүргөн өкүмүнө арачы болуп келдиңби? Башкача айтканда ушул Алла Таала ушундай кыл деген нерсени сен эми мага кылба деп келип атасыңбы?
Ушунчалык катуу ачыланып, элдин арасына чыгып пайгамбарыбыз кутуба кылды. Эй адамдар, силерден мурдагы өткөн коомдордо эгер кайсы бир кадыр бартуу бай адам оорулук кылса, аны кечирип жибере беришет. Эгер бир бейбечара жарды колунда жок бирөө оорулук кылса, аны жазалашат эле. Мына ошол себептүү Алла Таала аларды кыйратып жок кылды. Бирок азыр мени силер анты ойлобогула. Эгер менин кызым Фатима оорулук кылса, мен анын колун кесүүгө өкүм чыгарамын деди. Бир жолу бир адам келип пайгамбарыбызга өзүнүн арыз арманын айтты. Эй Алланын элчиси, баланча эртең менен багындат намазын ушундай узун окуп, мен анын артында намазга жүктөп турганга чыдабай, намазга келбей турган болдум. Намазды узун окугандыктан адамдар ушул анын артына уйгандан мечиттен качып атышат деди. Ушунда пайгамбарыбыздын жүзү ушундай кызарып, ачууланып, адамдардын арасына чыгып кутуп айтты. Эй адамдар, силер араң динге киргизип жаткан адамдарды кайра динден качырып жатасыңар. Кимде ким имам болсо, намазыны жеңил окусун. Анын артында ага чыдап тура албай турган кары картаңдар бар. Анын артында зарыл жумушу бар адамдар бар. Анын артында аны менен бирдей намаз окуй албай турган күч кудурети жетпей турган алсыздар бар. Намазыңарды жеңилирээк окугула, адамдарды динден качырбагыла деп ачууланды. Бир жолу пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам үйүнө кирсе Айша энебиз бир жандуу нерселердин сүрөтү тартылган көшөгөнү үйүнө тартып койгон экен. Пайгамбарыбыз аны көрүп, жүзү кызарып, ачууланып, эй Айша, адамдардын кыямат күндө эң катуу азабы, кыямат күндө эң катуу азаптана турган адамдар мына ушундай жандуу нерселердин сүрөтүн тарткандар жана жасагандар деп, андан кийин жанагы көшөгөнү алып, айырып, жыртып таштады деп айтылат.